Бияктан уже 6 метр бошотуп койдум. Горгозго арыз берип койгом, келсе аналарды. Все, Запуск. Болду, ооба. Все, давайте, жакшы, с новосельем, жакшы көчүңүз. Беш балаңыз барбы? Бездомный үй жок, а сизде? Жок. Жакшы. Могул жак пандус болот. Жарымы пандус болот, жанагындай коляска менен эме түшкөнү. Көчөлөрдү, кудай кааласа, полностью эгебиз эмичи. Магазинди алышыбыз менен арык тазалаш керекпиз. Уклай атыдыңызбы? Качан биз турганбыз, качан давно? Так, бир сервант жаз, бир спальный кровать жаз. Жаңы квартирасында. Жүйкасынын башталышына чейин калды. Ошол жерге бир басышыбыз керек, э? Так. Могул жерди качан алабыз? Үстүн. Ооба. Аякта алып атат уже чи. Аякта жумуш башталды. Ушул жерди, мына көрүнө турган жерде, ушул жерди алышыбыз керек. Так, мына водоохрана зона, мына жерди алышыбыз керек. Буза берели, почти бүтүп калды, буза берели. Буза өтөбүз. Так. Могун дагы, а? Могу үй бузулабы, бузулбайбы? А, могуну алчы. Колуң этет, колуң этет. Так. Мына суу. Мына үйдө кетет экен да эме. Ооба. Кара. Ооба. Так. Ушул жерде катуураак иштешибиз керек. Ооба. Үч баласы менен жатат ушул. Же эки баласы барбы? Үч баласы. Үч баласы бар. Тоже бездомная. Бул үйдүн өзүнүкү. А, шаарсыз, а? Шаарда. Канча балаңыз бар эле? Үчөө. Беш ооба, эки оозумда, үчөө атасында калган. Беш балаңыз барбы? Бездомный үй жок, а сизде? Жок. Жаз ушунда. Да? Все, эне сайганда жаз, эне сайга жаз. Фамилияңыз ким эле? Абдуллажанова Умида. Пока жашап турасыз, кудай кааласа, күздө көчүрөбүз сизди, түшүндүңүзбү? Ооба. Мына бол көчтү бул, а? Э. Ооба, кандайсыз? Не болду, көчтүңүзбү? Көчүп атам. А, көчүп атасызбы? Бошотуп атам, ооба. Ооба. Бүт алып чыгып койдум. Ооба. Чакырам, жүктөйм. Аха. Болду, ооба. Сиздики совсем эч калбайт экен. Аягынан да, буягынан да көчөсүз да сиз. Ооба, бияктан уже 6 метр бошотуп койдум. Ооба. Аха. Горгозго арыз берип койгом, келсе аналарды. Все, Запуск. болду, ооба. Все, давайте, жакшы, с новосельем, жакшы көчүңүз. Азыр мына качан, азыр мына мусорду алышыбыз менен баштайсыңарбы ишти? Биз бүгүн кырк баштай беребиз, анан бүгүн дагы баштайбыз, баягы подъездчиге болгондо местосын көрсөтүп беребиз депчи. Ага чейин кырк баштай беребиз полный. Кана кырк баштаганыңар? Бүгүн баштайбыз. Бүгүн буяка техникалар салыш керек, кара. Срочно. Өтө порядочный аял, а? Эч нерсени жок деп Я. жалгыз кылбайт да. Ооба, ошону айтам да, карасаң кандай сабырлуу адам ушуларчы. Турбаларды. Бүгүн ушул жерде сен жаткың, түшүндүңбү? Бул теплобу же ТЭЦпи, эме Феликспи? Фидель. Так, мына кудай кааласа иштерибиз, балдар. Мына. Могул жак пандус болот. Жарымы пандус болот, жанагындай коляска менен эме түшкөнү. Мына карачы, кандай сонун, мына кара. Кудай кааласа, бүгүн эмеси жабылса, ооба. Ооба, бул жерде көрөсүз. Сооптун астында калабыз. Ооба. Мынанын лестница бүтүп эле бияка түшөт. Ой, жок, мэриянын бүтүп эле келишет. Ооба, мэриянын, биякта иш көп. Мэриянын бүтөт, кудай кааласа. Бүгүн 3 күндө бүтөбүз дешти го. Бүтүп эле бияка салабыз. 20ларына барбы? 20ларына. Ну, 1-сентябрга чейин аракет кылышыбыз керек да. Хотя бы 25-августка чейин бүтүрсөк, жууп тазалаганга бир апта убакыт кетет. Мону дагы, мына келечекти дагы. Мону кантип чечтик, кандай кылып көтөрө турган болдук, кантип тазалайбыз арыкты? Муну өткөндө сиз айткандан кийин Фиделеке менен келип кеткенбиз, үстүнө баягы базаларды полный тазалаганбыз. Бул жерди пока баягы эки насосту иштетебиз го кетчи. Ошондо проектти азыр даяр болоюн деп калды дейт, ошондо. Көтөрөбү? Ооба, экөөнү алып чыгабыз дейт, экөө эле калат дейт. Анан алдын менен тазалап берем өзүчө. Все, азыр водоохрана зонаны тосот, а? Тосот, тосот. Ооба, ооба. 10 метр алып туруп, буягын тосот, бул жагын ачып коюш керек. Мындай сетка кылып тосуп коебуз. И тезирээк муну алыш керек, тезирээк тазалашыбыз керек. Тей мусорду кара. Нургазы. Нургазы. Тей мусорду кара. Качан? Бүгүн алдыра. Так, могу көчтүбү? Көчтү, бул жерде оку жабылды, ичиндеги электр алып чыгып кетти. Все, болду. Анда бүгүн баштагыла анда. Ооба, бүгүн баштагыла. Бүгүн тиникелерин чыгарып, атларын чыгарса, баштай бергиле, мында пробивать этип. Бүгүн эртең келип калам. Жо, баштай бергиле, баштай бергиле. Келди, баштай бергиле. Баштап эметкиле. Макулбу? Али болду. Я. Ал алыбыз. Бул абышкайчы макул болгон бул. Макул болгон, бул уже үйүн алышып. Чөптөрдү кара дейм. Мына чөптөрдү кара. Азыр мына кабель тартып атабы? Я. Кеч күзгө чейин турат да. Көчөлөрдү кудай кааласа полностью эгебиз эмичи. Каяктан алып чыгабыз? Ооба. Сен сүйлөш. Сен сүйлөш. Мындан дагы бир кудай кааласа бир 100 000 түп. Ооба. 100 000 түп алабыз, кудай кааласа. Салам алейкум. Ну, все отлично, мына көрдүңбү мына? Уже другой разговор мына. Мына. Мынакей. Мына уже другой разговор. Эметпейт дагы. Эми буну биз азыр бул тээти аягы барып жана каналга куят. Жана Скөл магазин бар го, типа ошо магазинди алып туруп, прямо ошого барып куят да, ошондон арак кетет. Бирок арык толуп калган. Магазинди алышыбыз менен арык тазалаш керекпиз. Алышыбыз менен арык тазалашыбыз керекпиз. Так, жүр, басалы эми жогору карап. Бул односторонний да. Ушуну расширение кылып туруп двухсторонний кылып коюшубуз керек. Как воздух керек. Ошондо биз мынабу бир жол болуп калат. Бул эме Молдонияз. Моминова эмес, Моминова наркы болуп калат. Бул Моминова эмес бул. Ошондой болуп калабы? Точно? Анда Моминова болсо, мында расширение кылып туруп двухсторонний кылып коюшубуз керек. Я. Ооба. Так, бизде азыр главная задача могу көчө мына. Бизде главная задача азыр могу көчөнү расширение кылып туруп двухсторонний кылышыбыз керек. Туда обратно. Так. Нар жака барып Абдыкадыровага чыгат. Бул бир. Экинчи, наркы параллельный көчөнү мына жердеги эки бир үйдү алып туруп жолду пробивать этип, жолду ачып коюш керек. Вот это наша главная задача. Осконалиевага чыгат, Осконалиевага чыгат. Осконалиева чыгат, направо Абдыкадырова, налево каяка кетип калат? Налево Кадырова, направо Абдыкадыр менен Айтиева. Ошо. Так, мына жер, ооба, генплан боюнча, Рысбек, мына жер жол. Ооба. Жанарбек, иштеш керек буларды. Катыраак бүтүрүп, жол ачыш керек. Жолду ачабыз, өткөндө сүйлөшүп, мына кичине расширение болот, лоток менен суу келип майка түшөт. Булдан ылдый кетет. Биринчи жолду ачып коелу. Ажеке, кандай? Жакшыбы, иштер жакшыбы? Уктай атыдыңызбы? Уклай атып. Качан биз турганбыз, качан давно? Жаш балдар бар дейди. Так, ажеке, мынабу үйүңүз, биринчиден, генплан боюнча жолго салып алыпсыз. Ооба, ошондой болгон экен. Салган эмесмин, мурда бар болчу. Жок, Чоң деги аталардан калган. Ооба, деги жолго салып алыптырсыз. Бул бир. Салынган. Ооба. Биз мынабу эжем менен сүйлөштүк, эже макул болду. Эженин күйөөсү өтүп кетиптир. Ошондо өтпөстөн мурда айтыптыр. Мен эгер бул эменин, мамлекеттин жери кайсы бир убакта келет, келсе, жерин өткөрүп бергиле деп, мынакей эже өзү макул болду. Саламатсызбы, эже, кандай, жакшысызбы? Мен сизди азыр эле айтып аттым элем, эжем, ооба, жакшы, эже. Ооба. Эже, мына биздин убактыбыз жетип келди бүгүн. Бүгүндөн баштап мынаны бузуп баштайбыз. Мону бузуп баштайбыз. Бүгүн азыр мына менин орун басарым Замирбек Башевич сүйлөшөбүз. Азыр эле шир көчө беребиз десеңер, эки комнат квартира берем. Ооба. Эки комнат квартира бүгүн көчөсүңөр, биз жолду ачышыбыз керек срочно. Жолду мына жерде ачып, тетияка эмеге чейин, наркы Моминова, Молдониязга чейин, же Моминова көчөгө чейин. Ал мында Моминова, наркыда Моминова экен. Билесиз да? Мечиттин көчөсү. Ооба. Закусанага чейин 10 миллион. Ошо эмеге чейин, мечиттен түшүп, мына жолго, ооба, ошону расширение кылып, ошо кошобуз. То есть сиз келип сүйлөшөсүз, мынакей МАП, жер үй десеңиз, эне сайдан беребиз, бир 2 ай күтүп турасыз. 2 ай күтүп турасыз. Бирок муну баары бошотуш керек болот сизге. Башка жака көчүп чыгып турушуңуз керек болот. Жок, домго мен даярмын дей турган болсоңуз, бүгүн көчүрүп, бүгүн квартираны берет, көчүп чыга бересиңер. Макулбу? Лучший дом болсо жакшы. Мен ал мисалы бара деген жоюм жок да мен. Үчтө жаш балам бар, үчтө жаш балам менен машинадамын. Мисалы, тууган урукка мен чыгмайм. Болду, все, бүттү анда. Эки комнат. Эки комната болсо эми алып берсеңер, көчүп чыгып, кудай кааласа. Болду анда, Замирбек Баевич, бүгүн бергиле. Эме ким? Бергиле, аба, чогуу бирде көчүргүлө. Бүгүн көчүргүлө. Бүгүн кечке көчүп бүтөсүзбү? Кудай кааласа, аракет кылам. Бүгүн кечке көчүп бүтсөңүз, мына жерде керектүү оокаттарыңызды алып кете бериң. Бизге кереги жок. Нерселер бар. Ооба, нерселериңизди алып чыгып, мына турнике, ворота, стойка, шипыларыңызды алып чыгып, керектүү оокаттарыңызды алып кете бериң. Эч нерсе кереги жок. Бир туугандарыңызга апарып түшүрүп койсоңуз, может, кийин иштетесиз. Түшүндүңүз. Ооба, түшүндүм, Так. рахмат. Ая, сиздики кандай сүйлөшүк сиздики, сиз даярсыз. Men tayyor o'tinlarimni nariyoqqa tashladim. Endi mына шиферларни endi ko'plashib ochsak. Эме балдар барбы иштегени, бузганы? Так, бергиле анда, бир эме балдардан бергиле эмеден. Кана, жанагы эме каякта жүрөт? Асад. Асад. Могул жерге бир эки үч бала бергиле. Эжеге жардамдашып, макулбу? Bersa yaxshi bo'ladi. Болду, ана бул жер маселе чечилди. Yerga ochamiz. Бүгүн ачып, тезирээк могуларды эметип, Бүгүн көчүрөбүз. Ооба. Бүгүн жетишсе, бүгүн ачып. Ооба, могуларды алып кете берсин. Эме, Мухаммед, могуларды алып кете берсин. Терезе, могу эмелери. Так, бир сервант жаз, бир спальный кровать жаз. Жан квартирасында. Анан могу төшөктөрүбүз эски экен баардыгычы. Аны ташта. Бир тыйын берем, бар төшөк, пошөк бүт жаңылап берем. Майлыбы? Эгер эски куску мусорлорду ана таштаңыз. Түшүндүңүзбү? Жаз телефонду. Ушу менен аякталды. Жасала турган иштер боюнча основной тапшырма сизге берилди. Сизге тапшырма берилди, жок болуп калса, жанагы жерди тегиздеп, ооба, тегиздеп сүрүп, бир 5-10 ашаğı төгүп туруп тегиздеп койгула, полноценный жол болуп калсын. Буюрса, катуураак иштегиле. Супаналиевага. Бул жерде көчүрө тургандарын баарын көчүрүп бере тургандарын бергиле. Эртең менен баштап акырын буза баштасын. Макулбу?